Билесиңерби, азыркы жаштар деген бул, каалайбызбы, каалабайбызбы, биздин балдарыбыз, кыздарыбыз. Ал балдардан, кыздардан башка бирөө биздин жакшы баласын бирөө бербейт. Бөтөн элдин жаштары бизге эл болуп бербейт, жакса дагы, жакпаса да. Эми мындай эле макал менен айтайын да: уйдун мурду сасык деп кесип салбайсың го. Ошол сыяктуу биздин жаштарыбыз тигиндей, жаштарыбыз мындай. Алардын арасында да бар көп, айрыкча Элетте көп. Элетте таза инсандар көп, Элетте таза жаштар бар. Алар келечектен кадимкидей күрөшүп, үмүт кылгандар бар. Тилекке каршы, баягындай мегаполистерде, шаарларда атасы менен энесине таянып алып, өзүнүн кылган балекет иши жок, бирок жүргөндө тим эле асманды тиреп жүрчүдөй жүргөндөр көбөйүп кетти. Эч кимди тааныбай кеткен жаштар көбөйүп кетти. Же салтты билбейт, же тарыхты билбейт, же китеп окубайт, же маданияттан кабары жок. Билгени эле ушул да, моундай, ушул эле, башка эч нерсе жок.